кыздын бардык азыр бизди автокараоке долбоорунан көрүп аткан бардык бир туугандарыбыз үчүн Гүзэл кыз деген эски сонун чыгармалардан алабыз. Кеттик анда. Айтат сүйгөнүн акылына түйгөнүн ашык бир болуп жете албайдан парасат күндө жүргөн мен дагы ыңгырдап берейин ашылыктан бир сабага дак салдыңуз жүрөкүм дарт изел гүзел актама күрдөлүү жаштын иши экен күзөдүңсүү чарбагын аманат жанга белектеп мен ашылык гүлүн кармадым анан ошол гүлдү беришке да гүзелдиң издеп табарган булактан көрүп чак түштө мен булбулдай абас алганын көрдүм далай уруну кечтим дайран улууну издеп бир келип гүзел кыз ай ышкыдар сендей сулууну таныбайсың сен мени тарпи кылат эл сени танышалым ушул жерден тартиптүү гүзел келбери сураганым себебин сүйбөй да киши келеби сыпайынын жайынан да билбей бир киши келеби керек болсо гүзел кыз сен көрө турган күнүндө браво